Азыр рыночный баада биз мына орточо эсеп менен алып атабыз. 30 миллион долларлык оокат саттыңар. 30 миллион доллар. 30 миллион доллар эмес, могу жерде 5 миллион долларлык жумуш жок. Мына, ишенбесеңер, барып көргүлө, люди как строят. Баргыла. Курманжан Датка, Сүйүнбаева, баргыла, силер менен тең башташкан. Уже к сдаче готовят. Тетиги кирпичныйге баргыла. Жумуш жакшы эмес. Жумуш жакшы эмес. Ыбырай Абдович. Так, мондай кылыш керек. Могулардын баарын, руководящий составдарын баардыгын сопроводительный письмо ГКНБга жазып, баардык жетекчилерин бул кишиге баарына запрет коюш керек. Выездге запрет коюш керек. Түшүндүңүзбү? Түшүндүңүзбү? Баарынан запрет коюш керек, булар чыкпаш керек. Мен два раза приезжал, два раза. И два раза я вас не застал. То Ташкент, то Наманган, то в Бишкеке гуляете. Конечно, бир күн мынтип кычырап жүрсөңүз, иш болмок беле бу жерде. Жумушуңуз жакшы эмес, урматтуу Улукбек мырза. Сиз токтотуңуз өзүңүздү реклама кылыштан. Бул жерде кийинип алып отурушуңуз керек, жатышыңыз керек. Да, конечно, громко, монтип крандарды коюп койсоңор, эл ишенип атат силергечи. О, стройка болуп атат деп. Сиздин историяңыз жакшы эмес. Канча, кайсы фирмалар булардыкы? Бизнес хаус. Бизнес хаус. Канча проблемный үй бар? Азыр үчөө, төртөө бар. Үчөө, төртөө, үчөө, төртөө. Мен ошондо балдар айткан болчу, кой. Төрт үйүңүз бар проблемный. Да бирөөсүнөн тапшыра элексиз. Тапшырып атабыз. Вы же должны, давно должны были сдать. Давно. Түшүндүңүзбү? Сиз вот эч жак тапшырып, бүтүп, уже элдин батасын алып, барып киргизип коюш керек. Урматтуу туугандар, жумушуңар жакшы эмес. Конечно, эми силер рабочий балдарсыңар. От вас баары качып атат. Если вот так будет продолжаться, вы никогда не построите. Силер, урматтуу президентибиз качан капсула салып кетти? Февральда. Февраль, март, апрель, май, июнь, июль, август, сентябрь. 8 ай болду. Силер ага чейин 5 ай мурда баштагансыңар. 5 ай мурда баштагансыңар. Силер Сонун жаңылык! Сиз билген жана ишенген Умбем клиникасы эми сизге дагы да болсо жакыныраак болду, анткени бизде жаңы филиал ачылды. Андыктан келип, өзүңүздүн жана жакындарыңыздын ден соолугуна кам көрүшүңүздү сунуштайбыз. Биздин жогорку даражадагы дарыгерлер төмөндөгү адистиктер боюнча кабыл алат: стоматология, гинекология, терапия, лор, хирургия, педиатрия, урология, УЗИ жана башка адистиктер. Лабораториялык анализдин 5000ден ашуун түрү алынат, жогорку даражадагы стерилизациялоо. Биздин дарек: ВДНХ метросу, Кондратюка көчөсү, 2. Телефон номерибиз: 8 925 103 22 55. Кабыл алууга алдын ала жазылып келүүңүздөрдү суранабыз. Умбем клиникасы: сиздин ден соолугуңуз — биздин камкордук. Силерде курулуш баштаганыңарга бир жыл 3 ай болду. Бир жыл 3 ай жасаган жумушуңар могу, кара. Бир жыл 3 айда. Силерге мамлекет, урматтуу президентибиз силерге ишенип берип атат. Мондай объект эч кимге берген эмес. Эч кимге берген эмес. 72 гектар жерди эч кимге берген эмес. Азыр попробуй 1 гектар ала албайсың да. 1 гектар попробуй алган ала албайсың. Силерге мамлекет ишенип берип атса, президентибиз ишенип берип атса, жасаган жумушуңар жакшы эмес, балдар. Жакшы эмес жасаган жумушуңар. Бул жерден рыночный стоимости 500 миллион доллар. Өзүңүз жакшы билесиз, куруучусуз. Шаарда канчадан болуп атат эмелери? Сотик, жердин бир сотиги. Мага урматтуу президент тапшырма койгон. Мына кечээ эмес, мурда келгенде менден сурады. Кандай болуп атат жумуш? Мен айттым, орто эле жумуш. Мен атайын бүгүн келип сени текшерип көрөйүн дедим. Эртең 18инде дагы президентибиз керек, я должен доложить. Кандай жумуш болуп атат силерде? Эмне жумуш болуп атат? Конечно, монтип крандарды коюп койсоңор, эл алып атат да келип алып. 2000 квартира сатыпсыңар. Просто воздух да, воздух. Но есть бул почти что воздух деген маселе булчу. Поэтому, Улукбек мырза, сиздин атыңыз ким эле? Закир. Закир, экөөңөр компаньонсуңар, э? Дагы там третий есть. Кто у вас там третий? Дагы бирөө бар го эмеспи, жигит жанагы? Ага, дагы. Ал каякта? Ушул жерде ал. А эмне үчүн келген жок? Бишкекте ошо мына документ иштери менен жүрөбүз. Так что азыр кандай жанагы прораб? Сиз айттыңыз, ооба. Атыңызды унутуп калдым. Райымкул. Райымкул, ооба. Муну көрдүңүз, а ар бир 14 күндө көтөрүп атса, сиздер мынакей минус. Так, азыр иштей турган мезгил. Кара, иштей турган мезгилди упустили. Иштей турган мезгилди упустили. Уже күз келип калды. Мына сентябрь бүттү. Октябрь, ноябрь. Значит, силер ар 15 күндө, 15 күндө бирден этаж көтөргүлө, бирден перекрытие. Ошондо сиз 1 декабрга чейин мону так 14 этаж. Не, түшүндүм. 14, 15пи, 1 декабрга чейин сиз төрт перекрытие көтөрүшүңүз керек экен, ооба. Перекрытияны. Ооба, 15 күндө, э? Ошондо мынакей, мен сентябрда эсептеп атам. Октябрь, ноябрь, 2 айда сиз төрт перекрытие көтөрүшүңүз керек. Мына көрдүңүзбү, мына? Же калп айтып атамбы? Туура айтып атамбы? Туура, ай, мынакей. Азыр эки, экинчи этаж, үчүнчү этаж, төртүнчү, бешинчи этажга чыгышыңыз керек. Сиз 1 декабрда. Мына көрөбүз. Көрөбүз. Мынакей, мына балдардан тартып атат, мына жерде мен атайын ушул жерде токтодум, көрөбүз депчи. Көрөсүз, 1 декабрга чейин мода ушул бойдон турат. Ну, конечно, хотелось бы, кана бүтүп койсоңуз жакшы болот эле. Жакшыраак, катуураак караңыз, ооба, түшүндүңүзбү? Бул жерде эл күтүп атат. Эл күтүп атат, эл надежда күтүп атат. Биз bitta gap aytabilamizmi? Кереги жок сиздин. Так. Эме, сен Мирлаш, мынау как ГАСКа архитектор. Сиз, Замирбек Баевич, сиз үчөөңүздөр доступ жасап бергиле мага, түшүндүңөрбү? Доступ жасап бергиле. Келип, ар бирин көрүп турган, түшүндүңөрбү? Карап, кандай иш кетип атат, эмне болуп атат, жумуштарды карап. Мы имеем право. Бизде свободный доступ болуш керек. Карап баардыгын. Түшүндүңөрбү? Кандай жумуш болуп атат. Конечно, эме мындай эме карап коюу керек, как строитель вы должны знать. Кайсы жерде кандай арматура кетип атат, кайсы жерде эме кайсы маркада бетон кетип атат, баарын карап, аккредитет карап койгула. Видео отчет кылып койгула, фото отчет кылып койгула, какая работа ведется. И арматура сеченияларын, диаметрлерин карап койгула. Түшүндүңөрбү? Так. Чоң рахмат. Азыр келген сиз айткан нерселерди албетте кылабыз. Сиз айткандай, ошо декабрга чейин бул нерселер көтөрүлөт. И сиз билесиз, бизде ошо 5 жылдык проект үч этап менен болот. Биринчи этап бул алды жактарды майда, буюрса, 26 майда ошо беш этаж домдорду тапшырабыз, Алла насип кылса. Ошого келгениңе албетте жакшы. Алла насип кылган үчүн сиз жасап атасыз. Кудайым насип кылган үчүн сиз жасап атасыз. Кудайым буйруган үчүн жасап атасыз. Баары жакшы, иштеш керек. Иш жакшы эмес. Иш жакшы эмес. Иш жакшы эмес. Барыңыз, балдар иштеп атканда барып көрүп келиңиз. Обязательно ошо 30-жылы майда тапшырыш керекпи? Жок, ага чейин ошо Тапшыра этап менен, бергиле. үч этап менен тапшырабыз аны. 26 майда буюрса биринчи этап тапшырабыз. Мына мен сизге гарантия берем. Сиз менен скандал болот. Гарантия берем, мына силер үчөөң тең окшошуп калыпсың, мына мени издешпей табыпсыңар. Издешпей табышып алыпсыңар. Проблема кыласыңар силерчи, проблема создадите.